Дагы деле 12-сентябрь 2020-жыл. Биз дагы эле көлдүн жээгинде сууга түшүп жүрөбүз. Мика экөөбүз. Мика. Шляпам бар. Эле көл тим эле чалкып кетип го э. Кара, мемиреп жатканын карасаң, Мика. Аягынан бери тартып атам мына. Вообще көрүнбөйт дагы. Неме да мындай толкун жок а? Стакан тарттым, стакан. Купальник минип турат. Эл эс алып атат. Сонун. Ай. Я. Баардык бишкектиктерге, таластарга бизден салам, Мирманат экөөбүздөн. Эмеде, Долинкада «Рахат» деген пансионатта эс алып жатабыз. Эң сонун, эң классно. Кудай ушундай эс алууну бергенине рахмат. Атак жана даңк болсун Кудайга. Эй, таштын баарын жедим.